Мен Жанатов Жуманазар, №13 Моюн Темирбаев атындагы орто мектебинин 3 Б классы окуучусу. Биз үй бүлөбүз менен окуу эстафетасын кабыл алдык. Биз кийинки мурунку эстафетаны өткөзгөн катышуучуларга суроолоруна жооп берип кетсек. Биринчи суроо: дөөлөрдү кимдер кубалап салышты? Айылдан эки баатыр кубалап салды. Экинчи суроо: дөөлөр эмнеге сууга ыргып кетишти? Анткени эки баатыр аларды силектин түбүнө жок кылабыз деди. Үчүнчү суроо: алар сууга эмнеге ыргып кетишти? Анткени эки баатыр аларды түбүнө өтүн алабыз деген үчүн дөөлөр коркуп сууга ыргып кетишти. Үчүнчү суроо: сен дөөлөрдү кандай элестетесиң? Мисалы, дөөлөр бир көздүү, үч көздүү болот. Алардын аркасында жүндөр бар. Алар тоолордо жашайт, аябай чоң. Биз кыргыз эл жомоктору китебинен «Мактанчаак Торопой» деген жомокту окуп берсек. Торопой абдан суугалак эле. Ал көзүнө көрүнгөндүн баарын жечү. Курсагы чандайып кеткенине да карачу эмес. Качанда күнү болсо корулдатып шорулдатып ичип жегенин койбойт. Бир күнү Торопойдун ээси ага челек толгон жугунду көтөрүп келип берди. Торопой челекке башын салып, бир аздан кийин кайра тартып алды эле, челектин ичи бошоп калыптыр. Аны карап турган балапан: «Ой, ушунча дагы ичеби? Ичиң жарылып кетсе эмне болот?» – деп тынчсызданды. Торопой ага минтип корк этти: «Бир челек жугунду эмне жумурума жүк болмок беле? Мах дагы бир челек жугунду болсо гана». Балапан ага аябай таң калды да минтти: «Оо, сен анда аябай кыйын окшойсуң». Анда Торопой көтөрүлүп мындай деди: «Ананчы, мен укмуш кыйынмын. Эки челек жугунду да апама да, атама да калтырбай өзүм жалгыз эле ичип коем». Торопойдун мактанып жатканын угуп калган Торопой торпок жанына оюн салып жүгүрүп келди да. Торопой: «Андай эле кыйын болсоң, кел, жарышалы», – деди. Торопой калп эле укмаксан болду. Торпок анын маңдайына тура калып дагы айтты: «Андай эле кыйын болсоң, кел, жарышалы, балапан бизге калыс болсун». Торопой эмне деп жооп берерин билбей, калп эле кара күчкө: «Жарышса жарышалы», – деди. Ошентип. Алар жарышка чыкты. Торпок адегенде эле атырылып алдыга кетти. Ал эми Торопой болсо кышылдап артта калды. Жеңиш Торпоктуку болду. «Демек, торпок кыйын», — деди Балапан калыс сөзүн айтып. Биз ушул эле чыгармадан кийин эстафетанын катышуучулары Түмөнбаевдардын үй бүлөсүнө өткөрүп берсек, биз ушул жомоктон кыскача суроо даярдаганбыз. Мен суроолорду бере кетсем. Мактанчак Торопой жомогунан биринчи сурообуз: Торопой эмненин баласы? Ал эми экинчи сурообуз: Торпок Торопойго эмне деп айтты? Үчүнчү суроо: Балапан кимди кыйын деп калыс сөзүн айтты? Биз ушул китепти жомок куржунга салып калтырып кетебиз.